Барселона футбол клубунун президенти Джован Лапорта Кыргызстанга келди. Аны тамчы аэропортунда бийлик өкүлдөрү, спорт көрөрмандары тосуп алды. Футбол функционери Ысык Көлдө, Жалал-Абадта жана Бишкекте бир катар иш-чараларга катышат. Алдыда даңазалуу футболчулар Роналдиньо менен Ривальдонун келери күтүлүп жатат. Барселонанын легендалары Азиянын ардагер футболчулары менен жолдоштук беттеш өткөрөт. Жалал-Абадка учуп барабыз. Башка Роналдиньоларды, Ривальдонун көргөнү чогуу командабыз менен. Кичинекей кезинен бери балайт этим да, Барселона жакшы көрөн клубум. Биз футболистбиз өзүбүз эле. Биз чоңойгондо Барселонанын игроктору болгубуз келет. Биз чоңойгондо великий футболист болобуз.